Агадыр тамаша пас жени Рашица алдап өттү жени жерлетеп пас тибиги бада жени биздин күткенибиз осу гой биздин күткенибиз осу гой күткенибиз болду Бахтиёр Зайнутдин Лайша мине Батика гол салып көзгө түсүп отур Эрине кечириңиздер биз эч кандай да Бешикташтын жанкүйөрү эмеспиз Бирок биз биринчи кезекте осы Бахтиёр Зайнутдиновдун азыр салган гол үчүн барынча кубанып отурмуз. Осы шабуулду өзү баштап берген эт мине. Кени Рашицадан пас алгандан кийин катты күчкө салмастан мине осылай тебе салган болатын жана бул жолу өтүп кеткен экен. Кени Георгий Гушан азыр бул допту тоса алмады.